Ana kızlarım jiragagıla. Şaşpagıla kızlar. Mınake. Bugünkü men sizlerge jomak ayta turgan jerim mına uşul jer. Gördüңөрбү kızlarım? Ha. Nega kuştun esteligi? Bul бүркүттүн эстелиги турбайбы? Көрдүңөрбү? Атайын чыгачтан чапкан экен. Өзү Кыргызда эмне дейт? Алато, анан бүркүт деп көп айтабыз. Кыздарым. Мына муну ыңгырчак деп айтылат. Көрдүңөрбү? Бул ыңгырчак жөнүндө мен силерге эмки жолкунда айтып берем. Макулбу кыздарым? Чоңата жагымдуу угулуп атат. Чын эле жагымдуу угулуп атат. Чоңата картан угулуп атат. Чоңата бул эмнеден аспап? Кыздарым. Бул эмне деген аспап экен? Азыр чогуу барып, чогуу сурап көрөлү. Кана кыздарым, жүрүгүлө. Чогуу барып көрөлү азыр. Чын эле жагымдуу экен. Мына ушул жактан чыгып атат окшойт, э? Бул аябагандай сонун жагымдуу экен чын эле. Саламатсыңбы кызым? Бу эшикте кыздарым алып келатып, мукамдуу үн угулгандан бул эмне деген үн болду экен? Эмне деген аспап болду экен деп атайын түшүнүк алалы деп сага келдик кызым. Бул эмне деген аспап? Бул кыргыз элибиздин жетиген деген аспабы. Жакшы экен. Мына кыздарым көрдүңөрбү? Жетиген деген аспап экен. Кыргыз элинин улуттук аспабы экен. Ушу жетиген тууралуу кичине бир түшүндүрмө айтып берип коесуңбу, кызым? Жетиген деген аспабыбыз унутта калган аспаптар болуп эсептелинет. Аспаптардын катарына кирет. Илгери биздин кыргыз элибиз Эниз айда жашап жүргөн кезинде колдонушкан. Бирок ар кандай шарттарга байланыштуу бул аспап унутта калып калган. Азыркы күндө кайра жандандырып эл алдына алып чыгып атабыз. Жакшы. Мына кыздар көрдүңөрбү? Жакшы экен аспап. Каракей, эжекеңерден сурооңор барбы? Бере барбы? Бул чүкө эмне үчүн коюлган? Чүкөлөр бул тээктин ордуна коюлган. Чүкөлөр кылды көтөрүп турганда жетигендин үнү чыгат. Бул тонустун тээги болот эмеспи? Ошо тээктин ордуна эле коюлган кызматты аткарат. Жетигендин тээги экен деп болот, Чүкөдөн жасалган жетигендин тээги экен. Мына кыздар, жакшы экен, аспап. Эми кызым, ушул аспабыңан бир мукамдуу үнүнөн угуссаң, бир жакшы күйлөрүңөр жарпа туруп калабыз. Болмаса мен кичинекей бөбөктөргө силерге Ыбырай Туманов атабыздын Боз салкын деген чыгармасын чертип берейин. Жакшы болот. Баракелде кызым. Чоң рахмат. Өркүнүң өссүн кызым. Кыздарым жактыбы силерге? Манакей кыргыздын улуттук аспабы жетигендин мукамдуу үнү аябай жакшы экен, кыздарым. Анда кыздарым мен силерге ушуреки кыргыздын аспабы жетигендин коштосунда, ушу эжекеңердин аткарып берүүсүнүн коштосунда мен бир жакшынакай ырыс алды ынтымак деген жомогумду айтып берейин, Каракей анда.
Бар экен да жок экен. Илгери өткөн заманда bir akıldı avuşka kempir жашаган экен. Бул авушка кемпирден көп балдары болгон экен. Бирок ошо балдары ынтымагы жок. Улуусу кичүүсүн сабап, кичүүсү улуусуна каяш айтып, бирине бири эрегишкен, такыр ынтымагы жок бир туугандар болгон экен. Булардын ынтымагы ыдырагандан ыдырап, буларды жекеле өздөрү урушпастан көчөдөн келген башка балдардагы сабактан чыгат. Күндөрдүн биринде ушу бир туугандар дагы ушинтип урушуп, атасы бириң ат минесиң деп айтып койгон сөз үчүн атты талашып урушуп аткан жеринде Men minem at. Yok men minem. Men minem. Sen eşektimin, eşektimin, eşektimin. Yok, eşektimin. Men attım men minem. Ne uşu atsınlar? Atamma qaytkан, attı sen min desem o gelip talaşıp oturdu. Attım buna meni min degen. Emne ol atsınlar? Men minem attı. Kandayça siz miniz? Men minem. Siz eşektiminiz? Yok men minem. Akır. Эмнен талашып айтасың, я? Attı. Meni min de ötüsün. Жоқ, атам мен минде өтүспеле. Бул экөө келип талашып отпойбу? Мен уккун. Атты да жайына койгон. Эшекти да жайына койгон. Талага барып отун терип келер. Каракай. Апа айттыңызчы. Апа. Мен эмне деп атам? Баскыра. Жүрө кел. Байбича, каракай, чайың кайнатчы. Таң осурайын. Балдардан такыр ынтымак кетти. Байбича. Айткан сөзүндө калат жок, туура айтасың. Булар мынтип берсе бизди деле бакпайт го. Балдарымдын ынтымагы ырк ажырап күндөнгө чыры көбөйүп бартат. Буларды бир айлага чакырып, бир айласын таап ынтымакка чакырбасам, эртең экөөбүздүн көзүбүз өткөсө булар кандай оокат кылар болду экен. Булар чилче аргаш жеңе таракшат окшойт. Андан көргөн буларга бир айласын таап, бир ынтымакка чакырайм байбиче. Буларды бир ынтымакка чакыра албайбычы. Ушет жакшы. Барып турабычы. Кейбе байбиче, кейбе. Бир айласын табабыз. Андан көрө сен оокатыңды кыла бер. Мен бир токойго барып келечи. Бисмилла. Макулбу? Кейбе байбиче. Аябышка чай ичпейсиңби? İçtim. Kayra geleceğim baybiçe. Atım. Ay, şimdi vurup gitti oğlum. Ballar kapta vurup gitti. Hem ne? Baykelerin yerden verme koydum. Belki yediğin ne dedi? Sağa boluşkan yok bu. Taң ozgurayın kızı. Boluşkan yok bu sağa. Taң ozgur. Balıp dur balam. İyi var. Ben hazır balam. Hazır varıp barını özüm süreşem. Kala balam. Bara koy, bar. İyi var. Hazır ben bolcumuştu bitireyim balam. Taң ozgurayın kızı. Балдарымдын ынтымагы ыркы кете баштады го чиркин. Ата, эки ага мени таштап эшекке учкаш болуп кетип калышты. Түшүндүм балам, түшүндүм. Бара кой. Мен азыр барып сүйлөшөм. Бара кой. Бу кичүүсүн улуусу карап ынтымакты өсөттөчүлүп балдарды. Менин балдарым тескериче бирине бири ич жарылдап ынтымак кетти. Буларды bir amal tab
ынтымаққа шақырып болмай қалды. Қой, ошондай қылай. Бисмилlah. Қой, күн кештеп кетті ұқсайды. Үйге қарайды. Қой, балдарымды бір сынап көрейін деме. Балдарым! Балдарым! Ben birinci giremde öldüm ben. Ben oldum ben. Ben girem. Tamam. Attı benim de tarafı. Ben çalışsın. Çok ben. Tutma. Ne? Hey! Ne? Hey! Hey! Ben aytmadım ben birinci giremde. Hey, baldıqla, baldan. Otur oğlum, otur. Ata bunu. O atanı göz kilbegen qanday demesi? Tata. Men düşündüm. Otur oğlum. Otur bana. Silerdi men emnege çakırdım bilesiңер ya. Çok ata. Anda kulak salıp kunt koyup jakşılap okula. Menin aldımda çırpıktı gördüңөр mü? Kara. Bunu karma. Ata. Bunu sen karma. Bakale. Bunu sen karma. Ata. Ya bu çırpık demne kılavusu ya. Çınene ata. Emne kılavuz bu lan? Şaşılbay turul kaldır. Bunun cevabını men hazır verim. Adegende çırpıktı sındırıp görgüle çıkan ake. Vay ata. Uşul çırpık hele. Kara. Bunu bir tane sındırma. Ata buna. Bana. Sen sındır bana. O öyle ata. Ha bara geldi. Hem sen sındır bana. Ағаларым сындырған чырпықты мен сындыра албай қалам ба? Bara geldi balдар. Ar biriңердин карууңар бар экен балдар. Эми мына ушул топ чырпыкты карап алам, карма. Барын чоң карма кырың, Ушу топ чырпыкты тобу менен сындырып көрчү балам. Көрөйүн. Көрөйүн, Жоқ ата. Сындыра албай қойдым. Sen karma. Sen sındırып көрчү. Ата. Мынча топ чырпытты сындырыш кыйын го. Эмнеге кыйын, кара сындырып көр. Балып туруп алам, түшүндүм. Карайм, sen сындырып алам. Бес чыгана мен дагы күчүмдү көрөйүн. Бала. Сынбайт бекен балам? Жок ата. Оңой менен күчүм жетпейт экен. Балып тур, карайып берем. Мына көрдүңөр балдар. Ырысалды ынтымакта бекеринен айтпайт. Силер ынтымактуу болсоңор, бириңе бириң жөлөк таяк болсоңор, кичүүңөр улууңарды сыйлап, улууңар мына кичүүңөрдү урматтасаңар, биримдикте болсоңор, душман каяктан келбесин силерди эч качан сындыра албайт. А эгерде силер бириңе бириң каяш айтып, бириңдин сөзүңдү бириң укпай, бириң менен бириң мушташып ынтымагыңар жок болсо, каяктан душман келбесин мына өзүңөр сындырган бир чырпыктай кылып, ар бириңерди жалгыстап сындырып кетет балдар. Ошон үчүн балдарым, мындан ары силерге айтар керезим. Мен дагы убагы келгенде кетчү жерге кетем. Ошондуктан ынтымактуу болгула балдар. Ынтымак бар жерде ырыс бар дейт. Ынтымаңар бекем болсун. Бириңе бириң жөлөк таяк болгула. Улуулары кичүүнү урматтап, кичүүлөрү улууну сыйлаган жакшы бир туугандардан болгула. Мен силерге ишенем балдар. Түшүнүктүү балдар. Мындан ары кол кармашып дайыма ынтымактуу болгула. Onu sizde geçirip koyunuz ata. Балып тур балдар. İkinci силерге reklamı балып тур. Мен силерге ишенем. Караме эшикке чыгып оокатыңарды кыла бер. Бара. Ырыстуу ынтымактуу болгула балдар. Жол каршы ыдыр болсун.
Amin. Görüyor ballar. Irı saldı ıntımak dep ata-babadan kalgan söz bekerinden aytılgan emas. Ынтымак бар жерде дайыма ырыскы ыроолоп жүрөт экен. Ошондуктан силер дагы балдарым ынтымактуу болгула. Дайыма бириңе бириң жардам берген, бириңе бириң жакшы сөзүңөрдү айткан, бирөөнү эч качан капа кылбаган жакшы кыздардан болгула, жакшы балдардан болгула. Макулбу? Мынакей. Ошон үчүн бул жомоктун аты ыры салды ынтымак деп аталып калган экен. Мына балдарым, ушуну менен бүгүнкү жомогумдун дагы аягына чыктым. Эмки жомоктон кезигишкенге чейин, эмки жолу мына ушу жеттигендин үнүн укканга чейин сак саламатта болгула деп мен силер менен кош айтышайын. Сизге чоң рахмат. Саламатта болуңуздар.